Заман бүткөндө улангансың, дүнүйө. Жер титиреп бүткөндө куралгансың, дүнүйө. 18 000 ааламды бир жараттың, дүнүйө. Кемтиги жок эч жерде куп жараттың, дүнүйө. Аял менен эркекти жуп жараттың, дүнүйө. Адамзаттын ичине кут жараттың, дүнүйө. Жан жаныбар бүлөнү бүт жараттың, дүнүйө. Көбөйттүрүп ар жака шүк жараттың, дүнүйө. Булбул менен чымчыкты бакта кылдың, дүнүйө. Баары дагы пашаны такта кылдың, дүнүйө. Аркар менен кийикти ташта кылдың, дүнүйө. Жетип алар ажалды башта кылдың, дүнүйө. Бири биринден окшотпой башка кылдың, дүнүйө. Эки беттин албырган нурун алдың, дүнүйө. Атасынан баласын мурун алдың, дүнүйө. Сайдагы жолду карачы, сары килем жаптырып, сары аркан менен тарттырып, санжырга менен төөткөн, саймалуу калпак кийгенден, сайышып жоого киргенден, санатсыз нече нер өткөн. Адамдан артык туулган, ааламга салган чуулган, атабыз Манас шер өткөн. Капталда жолду карачы, карагер жылкы бээ өткөн. Калы килем жаптырып, кара аркан менен тарттырып, көркөмдүгүн арттырып, кайкалап каймал төөткөн. Кайрыма калпак кийгенден, кайрылбай жоого тийгенден, кармашып жооду сүргөндөн, Көкчө менен Алмамбет кошой сыргак чубактай, көк жалдардай шер өткөн. Андан бери карасак, тоо бузулуп түз болду, токтоп айтар иш болду. Түз бузулуп тоо болду, түзүктөп айтар иш болду. Бел бузулуп жер болду, белгилеп айтар кем болду. Эгини менен жер өткөн, эрдемсинген эр өткөн, жер каптаган сел өткөн, жаңырган далай эл өткөн. Буга күбө ким болду? Асмандагы жайнаган ай жылдыз менен күн болду. Көрбөгөн да билбеген канча жан өлүп тим болду. Буга күбө ким болду? Чарчаганды билбеген, чатак салып жиндеген, төгөрөктүн төрт бурчун төрт айланып желдеген, кармасаң колго келбеген, же көрүнбөгөн көзүңө, же келбеген эсиңе, булуттуң айдап түрүлтүп, бир ачуусу келгенде белди ашыра сүрүлтүп, шамал күбө бул болду. Байызтабай бир жерге өткөнүн көрчү дүйнөнүн, артынан жоо куугансып көчкөнүн көрчү дүйнөнүн, бир жалбырттап бир жерде өчкөнүн көрчү дүйнөнүн, кирген суудай шаркырап акканын көрчү дүйнөнүн, жерден бери ырыскы бакканын көрчү дүйнөнүн, түгөнбөгөн мезгилден ашканын көрчү дүйнөнүн, чакырып тойго жаткансып шашканына көрчү дүйнөнүн. Күн менен түндү камчылап өтүп жаткан дүнүйө, журттан журтка ташынып көчүп жаткан дүнүйө, бири күйсө бирөөбү өчүп жаткан дүнүйө, түшпөсүн деп ай жылдыз бышык кылган дүнүйө, таң калтырып адамды кызык кылган дүнүйө, өлүм менен коркутуп сызык кылган дүнүйө, баш учуна күлүгөй учуп жеткис дүнүйө, ойлоп ойлоп отурсаң түбү чексиз дүнүйө, керемети дүйнөнүн эстен кеткис дүнүйө, күндүн нуру сыяктуу күйүп турган дүнүйө, баласындай алпештеп сүйүп турган дүнүйө, кайра баштап кайгыны үйүп турган дүнүйө, башчы болуп жүрсүн деп баш жараткан дүнүйө, ооз мурун көз үстү каш жараткан дүнүйө, кемтиги жок эч жерде саз жараткан дүнүйө, акылмандың ар элден аз жараткан дүнүйө, кор болбостон жүрсүн деп акыл берген дүнүйө, жердин үстүн тепсеген бакыр берген дүнүйө, кээ бир жерге чөп чыкпай такыр берген дүнүйө, кыдырсын деп ааламды шамал кылган дүнүйө, оргон буудай өзөгүн саман кылган дүнүйө, түрдөн түргө өткөрүп амал кылган дүнүйө, жарык кылган ааламды күнү сонун дүнүйө, ааламдагы ай жылдыз түнү сонун дүнүйө, жаз чыкканда жайнаган гүлү сонун дүнүйө, булбулдардын сайраган үнү сонун дүнүйө, төрт түлүгү жайнаган төрү сонун дүнүйө, төрлөрүндө жайнаган чөбү сонун дүнүйө, казырдөгү калкыган көлү сонун дүнүйө, айта берсем ыр менен көп эле сонун дүнүйө. Чыгыштан күндү батышкан жүргүзгөнүнө карачы, ааламдын шамчырагын күйгүзгөнүн карачы, кудуретин жараткан билгизгенин карачы, күн кыдырып көк менен жөнөгөнүн карачы, жарык нурга балкытып бөлөгөнүн карачы, канча жанды жаратып төрөгөнүн карачы, ай айланып асманды каптаганын карачы, бир ордунда тынчалып жатпаганын карачы, саманчынын жолу дейт бүт жылдыздар чачырап батпаганын карачы, канаты жок ай күндү учурганын карачы, адаштырбай жолу жок туш кылганын карачы, айтып бүткүс соопту. Иш кылганың карача, жылдызды көккө толтуруп, ай кылганың карача, жасаганын жараткан, шай кылганың карача, жалгыз жарым койбостон пай кылганың карача, өткөн мезгил артына кайтпаганың карача, бүгүн көргөн эртең жок, куулганын баяндап айтпаганың карача, Улукман аке баш болуп канча кылман өтүптүр, өлүм сырын эч бири таппаганың карача, асман жердин арасын кең кылганың карача, жерден бери ырыскы эл кылганың карача, жетиштирбей бир жерин кем кылганың карача, кезектешип төрт мезгил келгендигин карача, керектүүсүн жандууга бергендигин карача, караңгыны жарыттык эки арман жеңгендигин, ой, карачы.